Соңғы сағаттарға алынған жаңалықтардың күндізгі топтомымен таныстырып, студияда Алмагүл Еркебай қызы боламыз. Саламатсыздар ба? Ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік комитеті мемлекеттік салық қызметінің 10 инспекторы коррупцияға шектеліп қармалғанын білдірді. Мәліметке қарағанда салық қызметкерлері ішкерлермен тымызын сөйлесіп алып, салықтың есебін 100 миллион сомдан ашық сумаға атайлап азайтышқан. Фактының негізінде қылмыш жаза кодексінің 336-шы беренесінің 1-ші бөлімі коррупция менен иш козголуп 10 инспектор камакка алынган. Учурда бул кылмышты жасоого тиешеси бар башка адамдарды кармоо, мамлекетке келтирген зыянды так аныктоо иштери жүргүзүлүп жатканы кошумча маалымат берилери кабарланды. Мамлекеттик салык кызматы бул боюнча комментарий бере элек. Чүй облусунда эл аралык террордук уюмдун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу аймактык ички иштер бөлүмүнөн билдирди. Милиция кызматкерлери Лебединовка айылында чек араны мыйзамсыз кесип өткөнү үчүн Кыргызстандын соту тарабынан жоопко тартылып, айып салынган Тажикстандык 30 жаштагы киши жашап жатканын аныктаган. Коңшу мамлекеттеги кесиптештер бул киши мекенинде оор кылмыштар үчүн бир нече ирет соттолгон үчүн эл аралык террордук уюмга мүчө болгондуктан изделип жатканын билдиришкен деп айтылат маалыматта. Кыргыз Республикасынын сотунун чечимин аткарбаган үчүн анын айып салуу өкүмү камакка алууга өзгөртүлдү. İçki İşler Ministerliği akırkı uakta sosyaldık tarmaktar arkuluğu kılmış jönündö jalgan maalımat taratkandar köbөйгөнүн bildirdi. Taktap aytkanda sosyaldık tarmaktarda tarağan videoda jaş kızdın sabalıp jatkanı kızuu talkuuga alınıp, ар кандай пикирлерде жаратууда. Жогорудагы окуя биздин өлкөдө эмес, башка мамлекеттин аймагында катталып видеого тартылган. Жарандарды коомчулукка ызычуу салган ар кандай жалган маалыматтарды таратуудан алыс болууга жана расмий маалыматтарга гана ишенүүгө чакырат деп айтылат маалыматта. Кылмыш жөнүндө атайлап жалган маалымат тараткан адам кылмыш жаза кодексинин 363-чү беренеси билип туруп жалган билдирүү жасоо менен жоопко тартылат. Ага чейин интернетте окуучу кыз классташын мыкаачылык менен саап жаткан видео тарап талкууга алынган. Ички иштер министрлиги ал фейк экенин расмий кабарлады. Бишкектеги эки мектепте жаңы апта ызычуу менен башталды. Жамаат жаңы дайындалган директордун иштешине каршылыгын билдирип жатат. Номер 1-чи мектеп интернатынын окуучулары эртең менен сабак окугандын ордуна кире беришке тизилип, келбесин деп кыйкырып, түрдүү плакаттарды көтөрүп митингке чыгышты. Былтыр ноябрда пайдаланууга берилген Ак Ордо конушундагы номер 102-чи мектептин мугалимдери да жаңы келген директорду кабыл албай жатат. Аны эмгек жамаатка таныштырганы Ленин районунун акиминин орун басары алып барганда мугалимдер сыртка чыгып кетишкен. Ал жерде иштеген педагогтордун бири Гүлнара Токоева директорду конкурссуз эле дайындоо керек эле деген пикирин билдирди. Бүгүн 17 апрелде Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев парламенттеги тармактык комитеттердин төрагалары менен жыйын өткөрдү. Жыйынга президенттин жана министрлер кабинетинин Жогорку Кеңештеги туруктуу өкүлү Алмазбек Абытов да катышты. Мыйзамдарды кабыл алууда комитеттердин ролу жогору экени белгиленген Нурланбек Шакиев ар бир мыйзам долбоору комитеттерде терең изилденип, коомго тийгизген таасири так аныкталгандан кийин гана жалпы кароого чыгарылышы керектигин белгиледи. Жыйында конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитеттин турайымы Чолпон Султанбекова жакынкы аралыкта акыйкатчынын отчёту караларын маалымдады. Эскерте кетсек, азыркы тапта парламентте 8 тармакта комитет иш алып барат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Газпром акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасынын орун басары Виталий Маркелов менен жолукту. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлады. Жолугушунун жүрүшүндө тараптар кызматташуунун артыкчылыктуу багыттары жана 2030-жылга чейин Кыргызстанга
газ менен камсыздоо талкууланган. Мындан сырткары газдаштыруунун башкы схемасынын алкагында өлкөнү газ менен камсыздаган системасын жакшыртуу боюнча мындан аркы чаралар сүйлөшүлгөн. Жапаров Газпром тарабынан өлкөдө спортту өнүктүрүүгө жана билим берүү тармагын колдоого көңүл бурулуп жатканын жогору баалап, бир катар социалдык спорттук объектилерди куруп жаткандыгы үчүн ыраазычылык билдирди деп айтылган маалыматта. Мына ушундай кабарлар күндүзгү жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Ушул жана башка маалыматтарды Оштубу телеканалынын социалдык баракчаларынан да күзөтсөңүздөр болот. Саламатта калыңыздар.